Салам, замандаштар! Бүгүн сиздер менен эң жакшы жаңылыгым менен бөлүшөм. Орусияда мигранттар үчүн колл борбору ачылды. Эми адистер кыргызча сүйлөйт. Мындай жакшы жаңылыкты мигранттардын федерациясынан кабарлашты. Борбор кыргыз, орус, тажик жана өзбек тилинде иш жүргүзөт. Борбордун адистери аларга кайрылган ар бир адамдын юридикалык консультация беришет. Ошондой эле адистерге мигранттар медициналык жардам, ижарага үй алуу, иш учурунда жаракат алып калганда, документтерди жоготкондо кайда кайрылса болоорун жана башка бир катар маселелер менен кайрылууга болот. Анткени биздин мекендештердин 1 миллионго жакыны Орусияда эмгек мигрантында. Алар көп кырдаалдарга туш болушуп, бирок кимге кайрылаарын билбей бушайман болгон учурда колл борбор жардамга келет. Кеңеш берүү борбору иш күндөрү саат 8:00дөн 23:00гө чейин, дем алыш күндөрү 9:00дөн 21:00гө чейин иштейт. Байланыш номурлары. Бул маалымат сиздерге жакты деп ойлойм. Биздин сайтка кирип, жаңылыктардан кабардар болуңуздар.